Салам, достор! Бүгүнкү видео обзорубузда Renault QM6, Samsung QM6 машина, 2020-жылкы, пробеги 167 000 километр пробегте, пробеги дагы оригинал, абалы өтө жакшы, бир дагы освежёнка, замена болгон жери жок, бүт родной детальдарында, без вложений сразу айдаганга жакшы машина да. Дөңгөлөктүн размерлери 19-размердеги титановый дискалар, дискалары да жакшы, шиналары бүт бир 60-70 проценттен, всесезонкалары бар экен. Алды фаралары рестайл, затемненный ушундай фаралар, LED Pure Vision комплектацияда, Signature машина. Үстүндө багажник коюлганга рейлингдер бар экен, лыжник коюлганга. Так, по покраске көргөзүп берели. Бүт ушундай тонкий окрас, стойкалары таза, водительский эшик таза. Порогтору таза, стойкалары деле мондай бүт өзүнүн, так, оригинал окрасында. Эшиктин петлялары чечилген эмес, заводской боюнча. Мынакей, 2020-жылкы, өтө жирный комплектациясы QM6тердин. Бул жагы деле порогтору ушундай таза, бүт стойкалардан бери таза. Габарит, размерлери боюнча бир эме менен туура келет да, Соренто, Санта-Фелер менен. Азыркы эң ликвидный машиналар ушулар болот эмнегенде газовый двигатель экономичный, топливо кымбат болуп аткан үчүн. Багажниги дагы ушундай автоматический ачылып жабылат, кнопкасы бар. Аркасы, багажниги таптаза, поликтери таптаза, могу обшивкалардын баары муяга тең поликтер менен капталган ушундай. Аркасына, буягына дагы чехол кийип коюптур, защитка. Строчка кожа, коричневый. Могу капталындагы эшигиндеги защитный заводской пленкалары да сыйрылбаптыр. Эшиктин муягында пленкалардан бери бүт өзүнүкү экен. Абалы жакшы да, стойка таза, бул жагы деле, бул порогтордон бери бүт ушундай таза. Ручкаларында бесключевой доступ кнопкалары бар экен, бүт ручкалары хром, өзүнүкү, родной. И бул жак стойка деле таза бойдон, оң жак стойкасы. Эшиктеринде фирменный QM6 ушундай шилдиктер бар. Алдыңкы оң жак крыло таза бойдон, капот таза, 83, 90, бүт эле ушундай показательдер низкий, жакшы. Так, сыртын айтып берип кетсек, алдыда полный дистрониктери бар, круговой бүт сенсорка, капталында ушундай порогтор дагы бар. Интерьерге өтөлү, ичин көргөзөлү. Черно темно темно коричневый, черно комбинированный ушундай салон. Булардан бери жумшак кожа, деревянный вставкалар менен, алюминиевый ободоктор менен сыртынан капталган ушундай салон. Эми айтпай эле коеюн, биягы идеал. Аркасы двухуровневый подогревтер менен, подстаканниктери бар. Бул жагында разъем для USB, эки кишиге тең зарядка, эки кондиционирование заднего ряда бар. Эшиктеринде подстаканниктер менен. Водительский эшиктики дагы состояние идеал, обшивкалары таза, кнопкалары бүт ордунда. 2020-жылкы. Водительский сиденье стиле рекаро, полный эки сидушка тең электропакет менен капталган. Могунсу да выдвигать этет экен рекаро стилде. И массаж водительского сиденья даже бар экен, массаждан бери бар. Подогрев руля, кнопка открывания багажника бияктан да басылат экен. Мультируль, круиз контроль булардыкы характерный, QM6тер кушан болот. Могу бирөөсү круиз контроль, бирөөсү ограничение скорости да. Беспроводной зарядка дагы бар экен, анысы да освещениясы менен. Астында кнопка старт стоп менен оталат машинабыз. Ключтөн экөө экен, экөө тең иштейт, экөө тең мондай кооз чехолдорду кийгизип коюптур. Ал жакшы караганда хозяини билинип турат. Эки сиденья тең подогрев, обдув полный, аркасында подогревтер бар. Подогрев руля, эко режими бар, камера 360, имитация 360 сыяктуу, бирок могу өзү эме да, максимальныйларында ушундай болот, мындан жирныйраак жок уже. Видеорегистратор бар, 167 000 километр пробегте, торпеда таптаза, салон дагы таза, жакшы. Салонду дагы ушундай деревянный вставка, ободоктору менен бүт кооз, жакшы. И могул жерге, мисалы, со льдом стаканчик салсаңар, бул жеринде кондиционерден муздак үйлөп турат экен, кошо музду көпкө чейин эритпей кармап берет да, жакшы. Машина иштеши жакшы, рулевой рейка вообще без звука, идеал. Мотор коробкада да жакшы экен абалы. Машина сыртында бир дагы мындай чийик, лишний, могу жерин затып аласыңар, затып аласыңар деген жери жок, жакшы экен машина, таза да абалы. Дискалар да таза экен, жакшы.